Турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема азыр өзгөчө кандай десем актуалдуу болуп аткан тема бул смог маселеси, негизи абанын булганыч маселеси. Тема абанын булганычы жана ал маселени чечүү жолдору. Ал үчүн бизде бүгүн конокто эгер тааныштырып өтүп отурган болсом, оң жагымда Нурадил Райымбек мырза, экономика министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасы, Франциядагы Гренобль университетинин бүтүрүүчүсү. Маңдайымда болсо Умар Шаур, Гарвард университетинин бүтүрүүчүсү, келечек билим берүү фондунун төрагасы деп койсом болот, түзүүчүсү. Урматтуу мырзалар, кош келипсиздер. Эркин формада бүгүн талкуу кылсак деп турам. Негизинен баягы кыргыз коомчулугунда тилекке каршы акыркы учурда Макгрегор же баягындай мушташ же бир скандал тема гана топ ньюс болот экен. Бирок чынына келгенде бул өтө маанилүү нерсе деп ойлойм. Биз бүгүн көтөрө турган тема бул экология, анын ичинен өзгөчө биз жашап аткан жердеги абанын булганычы да. Акыркы мезгилде бир топ журналисттер сүрөттөрдү коюп, мындай коңгуроо кагып, ай карагылачы бул коркунучтуу эмеспи деп мындай сүрөттөрдү коюп сөз баштап атышат да. Ушул маселеге токтоп кетели. Кандай десем, Умар мырза, сиз сөз баштап бербейсизби? Макулсузбу? Бизде азыр смог маселеси, аба булганыч проблемасы бизде барбы Бишкекте азыр? Бар. Эми бул жерде, жанагы жерде көрө эле адам буну көрбөдүм деп айтса билбейм. Эми көрө адам деле мурду менен жыттап айтса керек, абабыз аябай булганыч болуп атат деп. Бирок тилекке каршы менин оюмча биз мындай эки позиция болуп атат да. Мисалы үчүн бийликтеги адамдар булганыч жок деп атат. Баягы жерде өкмөттүн стандарттары бар. Мисалы үчүн 24 сааттын ичинде стандарттар боюнча, Кыргызстандын стандарты боюнча баягы жерде кичинекей частица деп коет. 2,5 частица деп коет, ушундай микрон. Ал адамдын чачынан дагы кичине болуп эсептелет. Эгерде мындай чачын кессеңиз, ошодон дагы кичине болуп көзүңүзгө көрүнбөйт да. Ошол частица 2,5 деп коет. Ошол частица 24 сааттын ичинде 35 микрограмм болуш керек экен. 24 сааттын ичинде. Булганыч деңгээли, консистенциясы, деңгээли, ооба. Эгерде биз жанагы жерде мындай көз карандысыз источниктерди карасак, аппараттарды, мында Кудайга шүгүр, азыр ушундай аппараттар шаарда коюлган. Мен өткөндө айтып кеткенде бир организация бар, Move Green деген. Ошолор шаар боюнча баягы жерде гражданский мониторинг катары боюнча 7-8 аппаратты коюшуптур. Ошол аппаратты мен азыр сиздин передачаңыздын алдында карадым. Мисалы үчүн Акөргөдө ошол 35 эгерде стандарт болсо 24 сааттын ичинде. Ал жерде ол ошол азыркы неме менен карасак 5-6 эсе өтүп кетип атат. Бул эмнени билдирет? Бул не деген бул? Бул демек ошол райондо, ошол жаңы конушта жашаган адамдар ошол кир, булганыч, эң ден соолукка зыяндуу микрочастицаны, көзгө көрүнбөс микробөлүкчөлөр, микробөлүкчөлөрдү азыр өпкөсүнө алып атат. Чоң адамдар, бирок жаш балдар аябай бул немеге, бөлүкчөлөргө аябай каттуу неме болот да, таасири каттуу тиет аларга. Неге дегенде алардын өпкөлөрү кичинерээк, ошондой дегендей. Демек мен буну менен эмне деген? Өкмөт проблема жок деп атат. Неге дегенде өкмөттө аппарат жок деп атат. Эгерде өкмөттү сурасаңыз, сизге сентябрдын же болбосо былтыркы жылдын статистикасын берет. Биз азыркы баягы реалдуу убакыттагы азыркы 5 мүнөт арасындагы данныйларды иштетишибиз керек. Биз эми
баягы жерде тарых менен жашай албайбыз да. Биз азыркы жана келечек менен статистика менен жашашыбыз керек. Өкмөт жок проблема деп атат. Өткөндө мэр городской кеңеш, шаардык кеңештин заседаниясында депутаттар сурады да ал жерде. Сураганда ал айтып атпайбы, жок 3-4 эле эсе чоң болуп атат. Биз ал проблеманы мындай чоң хайвай чыгарбай эле коелу. Бул проблема эмес деп. Эмнеге бул чындыкты айтканга булар неме делбей атат? Бул дагы бир маселе да, муну талкуулашыбыз керек. Бирок проблема бар. Ошондо мындай бир айталы, мынандай өлчөй ала турган ченеми менен айта турган болсок, микро бөлүкчөлөр азыр моунча өзү норма болуш керек деп айтып атасыз. Ошондо микро бөлүкчөлөр азыр нормадан канча эсе көп болуп атат бизде? Мына коркунучтуу. Сиз Нурадин мырза, сиз приложениеңизди уланып кетпейсизби? Азыр ошол приложение ачсак, ошол ак өргөдө 154 микрограмм 1 кубический метр болуп атат. Бул деген стандарттан Бул ошондо бир 5 эсе көбүрөөк болуп атат. 5 эсе көп болуп атат, Ак өргөдө 5 эсе көп болот азыркы учурда. Бирок 154 бул чын айтканда азыр төмөн көрсөтүп атат. Төмөндө көрсөтөт. Негизи кышында орточо саны бир 200дөн ашат да. 200 орточо алганда. Ошондо бир 6-7 эсе көбүрөөк болуп калат да, ошо нормага караганда. Бул норма асмандан түшкөн жок. Бул эл аралык ден соолук организация берген норманы. Ошондуктан булар деле изилдешкен да. Ошо канча деңгээлден кийин адамдын ден соолугуна зыяндуу болот, рак оорусуна алып келет, ар кандай мутация болот, астма, аллергия деген ооруларга алып келет да, бул микрочастица көп болгондо. Ошондуктан албетте бул проблеманы элдер дагы өздөрү көрүп калышты. Ошол приложение аркылуу, ошол ар кандай изилдөөлөр аркылуу, мисалы үчүн ошол эле Манас университети, Кыргыз, Орус, Славян университети, АУЦА университеттери өздөрүнүн лабораториялары аркылуу изилдешкен да, көз карандысыз изилдөө жүргүзүшкөн. Алар деле ошол далилдешти. Ошол PM 2,5 жана башка ден соолукка зыяндуу газдардын бөлүмү абдан чоң болуп турат. Мисалы үчүн Пекин шаары биз баарыбызга эле белгилүү, бул эң ири шаарлардын бири болуп эсептелет да. Анан ошол 2017-2018 жылы ошо Move Green датчиктери аркылуу биз салыштырып көрдүк. Бишкек шаары ошо Пекинге караганда канчалык кире экенин. Кээ бир учурларда, кээ бир эмес, көп деле учурларда күндөрү Бишкек шаарында ошол PM 2,5 частицалары бөлүктөрү Пекинге караганда көбүрөөк болуп турду. Көбүрөөк болот. Анан ошондуктан албетте зеленый экономика деген форумда ошол депутат менен министрлери чыгышты. Алар өздөрү эле айтышты. Депутат Байпапаев өздөрү айтты, көрсөттү слайд менен. Биздин ошол өпкө оорулардын саны 5 жылдабы же андан да азыраак 2 эсе көбөйдү дейт. Бул абдан чоң сан. Анан Умар айтып кеткендей, ичинде жаш өспүрүм балдар көбүрөөк, аларга көбүрөөк таасир этет, анткени алардын мындай жалпысыраак болот да, туурабы? Анан жерге жакындаган сайын алардын ошол бөлүктөрдүн саны көбөйөт да. Жерге жакын болот. Ооба, жерге жакыныраак болгондо ошондо зыяндуураак болот да. Ошондуктан албетте биз ошо келечекти ойлош керекпиз. Ошондуктан бул маселени көтөрүш керекпиз, талдаш керекпиз, анан жакшы түшүн керекпиз да. Анда мына сиздер айтып кеткен сөз боюнча, демек, могу акыркы мезгилде элдер көрсөтүп аткан мына коркунучтуу смог, аба ырайы, мындай абанын булганычы бар деген нерсе, бул демек бул проблема бар экен, Бар. Эми бул жерде мындай болуп атпайбы? Көзүңүз менен караганда көрүнүп атат. Көрүнүп атат. Шаардын үстүн карасаңыз, мисалы үчүн тоого чыгып, капкара булут болуп турат. Анан кийин
тоолорду карасаңыз, Ой таштан караганда деле көрүнөт, ооба. Мында ой ташка жетпей эле бул жанагы жерде флагтан эле көрсөткөн. Южный магистральдан бир аз өтүп эле карасаңыз эле көрүнүп турат. Алыска барыштын кереги жок. Анан мындай болуп атпайбы? Мен өткөндө бир Нижний Аларчага бардым. Аларчага барып, анан сүйлөштүм да адамдар менен. Ал жерде машинеден түшүп эле жыттадым абаны. Күйүп жыттанып, бул жерде ыш болуп дем ала албайсың да. Мен түшүп анан сурадым. Абаңар кандай десем, абыз жакшы эле. Не проблема дейт. Демек, мындай маселе болуп атат да. Бул баягы жерде булуттун ичинде жашаган адамдар булут бар экен, туман бар экен көрүшпөйт. Ошон үчүн биз баягы жерде мына передача аркылуу журналисттер күндүгө бул проблеманы айтып туруш керек. Датчиктер бар. Ооба. Ошол датчиктерди иштетиш керек. Өкмөттүн, бийликтин датчиги жок болсо дагы, бар болсо дагы, мисалы үчүн биз билебиз, метео Кыргыз гидрометтин эмеси бир датчиги бар экен. Анан укканыбыздан караганда эми бул биз башка адамдардан уктук. Жанагы жерде бир жолу текшерип көрүшүптүр. Рабочий городокко коюп көрүшүптүр. Ойлогонго дейм, бул баягы жерде тазараак районго койсок, жакшыраак данныйларды көрсөтсө, демек анан кийин баягы жерде неме кылабыз, иштете баштайбыз. Аябай төмөн болуптур да статистика. Анан ошол ойдон аны эч кимге көрсөтпөйт экен, каерде экенин, эмне экенин эч ким билбейт азыркы заманда. Вопрос, суроо. Неге бул данныйларды, бул аппаратты иштетпей атат Кыргыз өкмөтү? Бул биринчи вопрос. Биринчи суроо азыр өкмөткө улуттук деңгээлдеги маселе, бул неге көрсөтүшпөйт? Неге дегенде бул маселе менен демек бир кандайдыр секрет бар да. Бул баягы жерде адамды ойлонтура баштайт. Неге булар жашырып атат? Бул аппарат бар болсо, бул аппаратты эмнеге иштетпей атат? Статистика боюнча туура, алардын ресурстары жок болушу мүмкүн, же болбосо баягы жерде эски аппараттарга таянып жүрүшү мүмкүн. Бирок бул биринчи вопрос. Экинчи вопрос, эгерде өкмөттүн аппараты жок болсо, эмне үчүн жанагы жерде көз карандысык организациянын данныйларын текшерип, ошолорду жардам берип, сертификациядан өткөрүп, ошол данныйларды эмнеге иштетпейт? Эмнеге жашырып атышат? Неге элге чындыкты азыркы заматта айтпай атышат? Бул экинчи суроо болуп атат. Неден коркуп атышат? Эмне үчүн айтпай атышы мүмкүн? Аны өздөрүнө сурайбыз. Билбейбиз го. Болжол деп ойлосок болот, бирок мындай так айтканга азыр кыйын болуп атат да. Бир статистиканы эле эсиңиздерге салып кетейин. Мындай карасак, негизи кишинин өмүрү орто эсеп менен 100 жыл деп айтабыз, бирок негизи илимде айтылат да. Бирок адам баласы бүгүн эң көп жашагандар могу жапандар 83 жашты көрсөтүп атат, орто депчи. Анан адам баласынын ошо 100 жашка чыкпай калган себебинин бир нече факторлор бар да. Кыскарып кетүү фактору бар. Анан ошолордун ичинен адамдын өмүрүн эң кыскартата турган чоң фактор бул абанын булганышы экен. Бул деген нерсе карасам, эгер баягы сиз айтып кеткендей Пекин сыяктуу шартта бүгүн Бишкек Пекинден дагы жогору болуп атат деп атабыз, могу нормадан жогору болуп атат. Булганыч нормасычы, эгер микро бөлүкчөлөр. Бир жаш 8 ай өмүрдү кыскартат экен да булчу. Мисалы биз тамек чеккенибиз, наша колдонгонубуз, арак ичкен, алкоголь ичкендерибиз бул 1 жаш 5 айдай, 1,5 жылдай өмүр кыскартат. Андан да жогору болуп атат да. Бул демек коңгуроо кагып бизди ойлонто турган абдан бир орчундуу маселе дейм да. Бул Макгрегор деле талкуулай бербейчи Facebook'танчы, оюмчачы. Бул маселенин дагы Ал Макгрегор бизге нам бербесе же пайда болбосо, туурабы? Ал өздөрү менен өздөрү Макгрегорго гана пайда, туурабы? $1 миллион жеп атат. Пайда. Кыргызга эмне пайдасы бар? Ошон үчүн биз бул тууралуу да көбүрөөк. Бул маселенин дагы экономикалык жагы бар да. Биз азыр ошо талкуулап атабыз, канчадаган адамдар ооруп жатышат. Булар ооруганда албетте иштен кетишет. Булар
продуктивность дагы түшөт. Аны дагы эсептеш керек турабы? Мисалы үчүн ошол эле Пекинде маселе көтөрүлгөндө, бир 4 жыл мурун, 5 жыл мурун көтөрүлгөндө, ошол муниципалдык өкмөт санаганда канча биз акчаны сарптап атабыз ошол ооруларга. Анан сарптап, эсептеп, анан түшүнүштү да. Биз дагы ошол газ системасын, электр системасын өткөрөлү, ошол ТЭЦ-ти өткөрөлү, ошол эле транспорт өткөрөлү, ошондо өткөрсөк дагы бизге ошо арзаныраак чыгат деп мындай изилдешкен да. Мындай cost benefit анализ кылышкан да. Мен ойлойм ошол жагынан да биз мамлекет тарабынанбы же коомдук дагы активисттер жардам береби? Ошол санаш керекпиз. Азыр канча акча ошол ооруга кетип атат. Мисалы үчүн ошол эле транспортко бул башка маселе болуп калат, бирок ошо менен тыгыз байланышта. Ошол эле мисалы үчүн пробкаларда канча убакыт биз өткөрүп атабыз. Бул эффективдүү эмес убакыт өткөрүп жатабыз да. Муну дагы санаш керек. Ошонун баарын санаганда анан биз мен ойлойм түшүнөбүз да. Чын эле ошол кийинки реформаларга сарпталган акчанын балким баасы анча деле кымбат эмес. Ошон үчүн мындай макроэкономический жагынан анализ кылсак, бизге, өкмөткө, элге дагы түшүнүктүү болот да. Анан мындай кандай жерге жакын инструменттер дагы албетте биз азырдан баштап ойлош керекпиз да. Мисалы үчүн ошол эле транспорт маселеси көп жылдан бери биз убада алып жатабыз. Ошол эле микроавтобустар акырындап ошол эле чоң автобустарга мындай алмаштырылат, троллейбустар келет. Анан жакын арада бир мен интервьюну угуп калдым. Ошол муниципалдык өкмөт айтып калды. Биз эмнеге автобус жана троллейбустарды көбүрөөк сатып алганга бизде мындай каражат жок болуп атат. Ошон үчүн биз мындай толук алмаштырганга бизде эмес каражатыбыз жок. Ошон үчүн ошондуктан микроавтобустар дагы эле калат. Бирок башка маселе туулуп жатат. Ошол эле микроавтобустар булар мэринин балансында эмес да турабы? Ооба. Анан эмнеге жеке менчик да турабы? Ооба. Мэринин балансындагы дагы бар, оюмча менчиги да бар. Жок, көбүнчөсү менчикте 2100 маршрутка бар, ошончон арасында муниципалдык аз эле болуш керек. Анан эмнеге бул сферага аутсорс кылбайт? Эмнеге ошо инвесторлор чакырбайт? Эгерде жакшы эсептесек, бул муниципалдык транспорт жакшы эле акчаны алып келет. Бул жакшы эле мындай бизнес да. Просто ошол тариф маселесин жакшы ойлош керек. Анан мен ойлойм ошол жаңы алып келген автобустар албетте булар же электроэнергияда, же газда иштеш керек. Дизельный автобустарды токтотуш керек биз шаарда жана мамлекетте да. Эми азыр сиз оюмчачы бир жакшы маселени көтөрүп кеттиңиз да. Бул негизи транспорт жөнүндө болуп кетти. Демек бул проблемалардын бири бул транспорт, негизи эмне үчүн ушундай абабыз булганып атат? Эмне негизи проблема? Эмнеден келип чыгып атат? Анын себептери эмнеде? Эми ар кандай андай ойлор бар. Анткени мындай изилдөө терең, жалпы изилдөө жүргүзүлгөн эмес. Ошон үчүн мындай божомолдоо ойлор бар да. Anecdotal evidence деп коет, мынандай көзгө көрүнгөн. Ооба, көзгө көрүнгөн. Эми эгерде расмий маалыматка таянсак, транспорт бир 50% чейин ошо кандай абаны булгашат да. Мисалы үчүн ТЭЦ болсо бир 14-15% чейин жакын. Калганы бул жеке менчик жер тамдар абаны бугалып жатышат. Мен болжомолдо көмүр жагып атышат да. Көмүр жана чын айтсак көмүрдөн башка дагы таштандылар жагылып атат да, туурабы? Ошол эле текстиль отраслынын таштандылары, ошол эле резина жагылып атат. Ошондуктан жеке анан Бишкек шаары өсүп атат да, туурабы? Жаңа новостройкалар өсүп атышат. Эч кандай планы жок, эч кандай инфраструктурасы жок, электроэнергия бүт эле эмеде жок да. Ошондуктан булар кандай башка эмеси кандай шарты жок болгон үчүн ошол көмүрдү ошол таштандыларды колдонуп жатышат да. Ошондуктан мисалы үчүн мен сунушум да,
жаңы имараттар курулуп жатпайбы Бишкектин борборунда же мына борборго жакын жерлердечи? Булар ошол ТЭЦке кошулуп жатышат. Анткени ошо көп кабаттуу үйлөр. Анткени строительдердин айтымында боюнча сатып алуучулар ошону карашат экен да. Ошо бир негизги фактордун ичинде ошо ТЭЦке кошулганбы үй же кошулган жокпу? Central Heating System борбордук ТЭЦ аркылуу жылытылабы жокпу? Эгерде кошулса, анда ошо имараттын үйү баасы өсөт да. Ошон үчүн алар ошо дайым кошконго мындай аракет кылышат да. Мен ойлойм бул нерсеге эми строительный сектор өздөрү дагы даяр да. Ошол эле президент Союза строителей өзү чыгып айтышты. Биз ошого даярбыз, газификацияга же башка альтернативдик источник энергияга кошконго биз даярбыз деп. Бирок мен ойлойм ошо ТЭЦ жагынан, мамлекет жагынан мындай шарт түзүш керек да. Анткени биз эски сниптер менен колдонуп жатабыз да. Бул сниптер совет учурунда иштетилген сниптер да. Алар эски стандарт менен иштетилген болчу да. Азыр жаңы технология кирди, анан ошол технологияга мындай андай туура келген сниптерди биз кайра иштеп чыгыш керекпиз да. Шабар мырза, сиз мен билгенде мурда филармониянын жанында иштейт элеңиз, Анан азыр Киргизия деп коет го, Америка элчиликтен үстүрөөк жака көчүп кеттиңиз. Бул да ошол себеппи? Бул дагы эң негизги себеби бул жанагы жерде абанын булганышы маселеси боюнча. Неге дегенде мен эртең менен чуркайм да. Эртең менен чуркаганда жанагы жерде Спартак стадионго барчу элем, ошол филармониянын жашаганда жанында. Анан чуркап келип, жанагы жерде жуунуп таранып атканда өпкөмөн жанагы жерде түкүрүк чыкчу эле. Эми кечиресиздер, передачада айтам, естественный нерсе. Ошол капкара болуп чыкчу эле. Неге дегенде жанагы чуркаганда ошол газдар бардыгын дем алып чыгат. Мен ойлоп калдым. Мен чуркагандан көрөк, демек бардыгын зыянын кайтып өпкөмө, ден соолугума көбүрөөк келтирип атам деп. Ошондуктан биз жанагы жерде үй бүлөм менен чечимге келдик. Биз ал жерден көчүп кеттик. Азыркы жашаган жерибизде аба жакшыраак, тазараак, бирок бул убактылуу эле маселе. 1-2 жылдын ичинде ал жер дагы булганат. Ал проблема келет ал жерге деле. Неге дегенде азыр сиз көрүп атасыз, жанагы жерде магистралдын айлана чөйрөсүндө канча көп кабаттуу үйлөр түшүп атат. Канча жаңы супермаркеттер, жаңы молдор курулуп атат. Ал проблеманы жакын арада ал жерге дагы келет, 2-3 жылдын ичинде. Ошондуктан эми мен жанагы маселе боюнча, Нуралил айткан маселе боюнча да бир-эки нерсе кошуп кетейин дедим. Жанагы биз айтып атпайбызбы, Бейжиңден биздин абабыз начар деп. Эми Бейжиңге барбай эле коелу, мына Алмата дейли. Биз Алматадан өтүп кеттик. Канча жылдан бери Алматага жете албай жүрдүк эле. Эмне дейт? Атың чыкпаса, эмне дейт? Жер өрттө деген. Биз ошондой болуп атабыз да. Азыр Алматадан биз өтүп кеттик. Абанын булганычы менен өтүп кеттик. Азыр статистиканы карасаңыз, туурабы? Маселе биз кимге өзүбүздү теңейбиз? Биз Бейжиңге өзүбүздү теңей албайбыз. Неге дегенде ал анын саясий, социалдык, экономикалык структурасы башкача, режими башкача. Ал жерде өлкө, өкмөт, бийлик мындай кылабыз дегенде бардыгы кылат. Неге дегенде анын структурасы башка. Биздин өлкөбүздө андай болбойт. Бирок тилекке каршы адамдар дагы эле бийликке көз каранды болуп жүрүшөт да. Бул жана мындай жөнөкөй жалпак тил менен айтканда, баягы жерде калп көз каран эмне деп коет? Калп жалгандан эле көз каранды болуп жүрөт. Калп эле көз каранды болуп жүрөт. Эл билет, өкмөт бул проблеманы чече албайт. Өкмөт билет, бул проблеманы чече албайт. Бирок элге айтат, биз бул проблеманы чечебиз дейт.
бири бирине ишенип жүрө беришет. Ошентип эч ким бул проблеманы чечпейт. А бул мына экология, абанын булганышы бул проблема комплекстүү. Бул проблемага өкмөт дагы салымын салыш керек, политика деңгээлинде, саясий деңгээлде стандарттарды иштеп чыгыш керек, стимулдарды бериш керек, санкцияларды киргизиш керек. Бирок эл дагы баягы жерде эмнеге дегенде биздин система горизонтальный, горизонталдуу система. Адамдар дагы өзүнүн салымын бериш керек. Бизде вертикалдуу эмес, мисалы. Бизде вертикалдуу система. Казакстандарда мисалы бир чоң чыгып, "Ой, муну кыл" десе, баарыгы. Автобусту алмаштыр десе бир киши ал жерде 3 айдын ичинде ал жерде алмаштырылат. Бизде андай болбойт. Ошондуктан биз баягы жерде чындыкты айтышыбыз керек. Өкмөт буну өзү чече албайт. Бишкек шаарынын мэриясы буну өзү чече албайт. Жеке мекемелер өзүнүн салымын салыш керек, адамдар өзүнүн салымын салыш керек. Ошондо гана биз ачык эгерде сүйлөшсөк, бири-бирибизге колубузду баягы жерде көрсөтпөй, сенин проблемаң сен чечишиң керек. Өзүбүздүн баягы жерде аң сезимибизди өзүбүз өзгөртпөсөк, бул проблеманы дагы эле 10 жылдын ичинде ушинтип жүрө беребиз. Эй, сен күнөөлүүсүң, сен айтпадың беле бул политика менен стандарттарды чыгарасың деп. Сен айтпадың беле буну кылам деп ошентип жүрө беребиз. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе жанагы баягы жерде источники энергии деп коет. Энергия булактары. Энергия булактары. ТЭЦ. Бул бир эң крупный чоң булак болуп атпайбы? Ошол булак дагы эле ошол эле заматта булганыштын дагы чоң булагы болуп эсептелет. Анын пайызы абдан жогору. Нурайыл элбай айтып пропорциясы, булганыштан 14төн дагы ашык пропорциясы чоң болуп атат. Бирок тилекке каршы адамдар дагы эле ошого баягы жерде ийнеге сайылгандай сайыла алайлы дейт. Эмнеге дегенде арзан, туурабы? Арзан, субсидированный. Анан кийин көзгө көрүнбөйт. Ким жагып атат, каерден түтүн чыгып атат. Бирок абаны булгап атат. Демек, эгерде биз реформа кылабыз десек, эмне үчүн биз ошол бир чоң бир объекттен баштабайбыз? Ошол бир объекттин бүткүл системасын кайрадан оңдоп чыкпайбыз? Эмнеге аны кылбайбыз? Биз эмнени жоготобуз бул жерде? Кылса болот. Аң сезимибиз жетеби? Жетет. Кадрлар барбы азыр Кыргызстанда ошол проблеманы чече турган? Бар. А эмнеге ошол адамдар келип ошол проблеманы чечкенге ал адамдарга жол берилбейт? Кадрдын проблемасы жок Кыргызстанда. Адамдар бар бул проблеманы чече турган. Ошол бийликте турган адамдар эмнеге ошол адамдарды алып келип бул проблеманы чечпейт? Бул азыр биз проблема бар дедик, башында. Анан себебин түшүндүк азырчы. Анын ичинен структурасын да карадык да. 14% экен ТЭЦ деп божомолдо айтып атабыз. Анын ичине муну жаңы конуштар бар, ошо Ак Бата, Ак Ордо, 47 жаңы конуш бар. 47 жаңы конуш бар. Анан ал жерлерде инфраструктура өнүккөн эмес да чындап. Ошон үчүн ал жерде аргасыздан көмүр жакканга алар да муктаж да. Электрге караганда баягы өзүңүз да айттыңыз, арзан. Бунун дагы бир себеби чындап эле бизде мисалы Бишкек деген илгери СССР бузулуулардын алдында Фрунзе шаары кезинде 186 миллион, 186 миң эле киши болду деп атат. 200 миңге жетпеген киши. Бүгүн 1 миллион 200 миңдей киши Бишкектечи. Бул деген ошол жаңы конуштарды кошуп да. Бул деген эсе ошондон 6 эсе, 7 эсе көбөйүп атат да калкчы. Анан ошонун баары эми мына мурдагы шаардыктар дейли, ошо борбордук Central Heating ТЭЦтен көз карандылары анын ичинен ошо бир 20% болот. 80% демек бүгүн анча-мынчасы мүмкүн электр жагышы мүмкүн, тамак аш кылганы. Бирок үйдү жылытыш үчүн дээрлик оюмча көмүр. Мындан абдан чоң ошондой газ чыгат. Бирок бизде дилемма да, мисалы башка бизде альтернатива булак жок. Араң 14 миң, 15 миң айына тапкан үй бүлө анан башка эмне кылат?
бул дагы мындай реалдуу суроо да. Мисалы дегенде былтыры ТЭЦ Нетхуда безда бар, орусча айтмакчы. ТЭЦ бузулду. Биз ошондо кандай бир жумадай туруп калдык, үшүп. Ылымык болуп араң батареялар жарылбасын деп бир аз суу келип атты. Бирок коллапс болоюн деп түштү да Бишкектин баары. Башка альтернативдүү жол эмне бар бизде? Негизи жолдор көп эле. Мисалы үчүн ошол эле эгерде 5 жыл мурун газ маселеси оорчундуу маселе болсо, азыр Кудайга шүгүр газ бар. Бишкекте газ бар. Андан башка албетте энергия эффективдүү үйлөрдү куруш керек. Анан ошо энергия эффективностью көтөрүш керек да. Эми бул маселени чечиш үчүн тариф маселесин кайра көтөрүш керек болуп атат да. Мисалы үчүн ошол эле мамлекет жагынан бекитилген среднесрочный тарифная политика деген документ, мыйзам бар болчу. Тилекке каршы бул мыйзам бир нече жыл иштеп, анан ишке ашпай калды. Тарифтер ошол эле кандай ошол эле деңгээлде калып калышты да. Анткени эл нааразы чыгып, ошо биз төлөгөнгө бизде каражат жок деп, ошентип тариф андай социалдык болуп калды да. Социалдык политиканы көздөй андай багыт алды да мамлекет. Негизи андан башка албетте ар бир Умар айтып кеткенде ар бир жаран өз кандай кирешесин кандай өз кадамын ойлош керек да. Мисалы үчүн бир троллейбуска 120дан ашык адам батат. 120 адам батат. 120 адам, бир троллейбус 5, 6, 7 маршруткага чейин андай кандай Мейли 4 эле маршрут 4-5 маршруткага чейин аны үчөөнү эле дейли мейли, үчөөнү алмаштырылат да. Алмаштырылат. Анан эгерде 120 адам 120 машина минбей, автоунаа инбей, ошо троллейбуска отурса, өзүңөр эстеп көрсөңөр канча дагы пробка азаймак да. 120 машина. Мен санап көрдүм өзүмчү. Бир мен эмем анализим боюнча бир 70%га чейин автоунаалар бир эле адам жүрөт экен да. Ошол эле айдаган адам ушу 70%га чейин жакын экен. Бир машинада бир адам. 70% ошондой экен да. Эми эгерде ошол 120 автобус адам батат экен да троллейбуска. Анан эгерде 70%ны эсептесек, 84 автоунааны алмаштырса болот да. Элестетсеңер, бир троллейбус 84 автоунааны оңой эле кандай алмаштырып алат. Ошол эле нерсе дагы бир нерсе ойлоп атам да. Сейтек. Бир ой пикир бар да. Бул жерде Нурадил эмне деп айтып атат? Биз эгерде абаны булган үчүн, эгерде жакшы жашайбыз десек, чындык мындай суроо боюнча балдарыбыз жакшы жашасын, таза шаарда жашайлы десек, биз өзүбүздүн аң сезимибизди, өзүбүздүн жанагы жерде привычкаларыбызды өзгөртүшүбүз керек. Вот ошону айтып атат Нурадил. Мындай жалпак тил менен айтканда, баягы жерде жаңы Land Cruiser'ым бар, же жаңы Lexus'ым бар деп көрсөтмөй кылбай, троллейбуска отуруп таза баягы жерде сиденьялары таза, интенсивности көбүрөөк транспорт эгерде шаарда болсо, ошого өткөнгө аракет кылышыбыз керек. Бирок бул жерде маселе болуп атпайбы? Биздин адамдар ошого отурабы, отурбайбы? Бул биринчи маселе. Канчалык оңой ошол кылса болот бул жерде, туурабы? Аны чечсе болот. Неге дегенде, мисалы үчүн көптөгөн шаарда мен БГТда жашадым 3 жыл. Ал жерде бул проблеманы мындай кылып чечишкен. Нурадил айткандай, эгерде бир автобуста 100 адам отурса, бул автобуска биз отдельный линия беребиз. Отдельный линия полоса, ага эч ким кире албайт. Бул адамдар
тез жетиш керек жете турган жерине, ишине, бала бакчасына, мектепке. Булар жолдо кармалбай тез жетиш керек. Неге дегенде биз стимул берип атабыз. Бул адамдар эгерде машинесин калтырып автобуска отурса, булар 1 саат жүрбөй мурун машинеде 15 мүнөттө жетип калыш керек. Ишине, мектебине, бала бакчасына. Вот ошол деңгээлде өкмөт, шаардын мэриясы бул проблеманы чечсе болот. Бирок ага эмне кылыш керек? Ага паркты жаңылаш керек. Газ менен же болбосо солнечный күн батареясы менен жүргөн автобустарды, альтернативдүү булак менен жүргөн автобустарды паркты алып келишибиз керек. Аны чечиш үчүн. Эгерде жанагы эле солярка менен жаман күйүүчү материал менен жүргүзсөк, анда проблема чечпейбиз. Бул бир проблема. Буну бирок чечсе болот тез эле. Экинчиден, жанагы жерде тыгылгандар, эгерде отурам, неме менен радиону жүргүзүп алып, баягы жерде көрсөтмө стилде жүрүп, мактанып, машинамды көрсөтүп деп неме кылгандар жүрө берсин. Алар 1 саат, 2 саат ошол бир полосада тыгылып жүрүш керек. Бирок аны англисче айтмакчы enforcement кылыш керек. Эгерде сен берки полосага өтсөң, штраф. Либо машина сразу немеге кетиш керек, стоянкага кетиш керек. Onun үчүн система наблюдения болуш керек. Ал ушу баягы камералар маселеси. Камералар маселеси. Мен мисалы үчүн кече баягы жерде бири-бири менен өтө байланыштуу да бунун баары. Мен бир нерсени анекдот айтып кетейин да. Жанагы пересечение бар эмеспи, кесилиши. Манас менен мына Горький көчөсүндө. Манас менен Горький. Ошол жерде Азия молго кирердин жанында бир 2 камера коюшкан эле. Баягы жерде безопасный городто баштаганда пилотто. Тестовый режимде. Азыр ошол 2 камера каякты карап турат? Бири мынтип буруп коюптур, жерди карап турат. Экинчиси нары заводду каратып коюптур. Страус сыяктуу. Проблеманы көрбөй эле. Проблеманы көрбөй эле, же бул проблеманы башка жакты карап тура эле. Проблеманы бардыгы эле билип турат. Эмне үчүн встречный полосага машиналар айдап чыгат? Эми бул жанагы чоң проблемалар кичине проблемалардан башталат да. Эгерде биз ушул кичине проблемаларды чечпесек, биз чоң проблемаларды чече албайбыз. Оюмча дагы моунда маселе туруп атат да. Стоянка дагы бул чоң таасир этет деп ойлойм. Себеби эгер могу жаңы түшүп аткан үйлөрдүн астына стоянкага кылгыла деп милдеттендирсе, көбү машинелерин ошо стоянкага койсо дагы машинелер көп учурда стоянка таппай тегеренип токтобой көп жүрүп атат да. Көбүрөөк эмишин газ мындай түтүндү көп чыгарып атат. Туура. Эгер ал стоянка маселеси болсо да машине батыраак токтосо, анан мисалы мен Жапанда жүргөндө машинелер светофорлор 1-2 мүнөткө чейин кээде кызыл жанат да. Машинени өчүрүшөт бардыгы. Керек болсо баягы фарлар бар го. Эгер токтоп турганда деле машине токтогондо мисалы ближний фарында өчүрүп коюшат керек болсо. Алдында машине турганга тоскоол болбойн депчи. Ошого окшогон мындай пропаганда маселесин дагы, ушундай рекламалар дагы оюмча жүрүш керекпи, э? Мен оюм боюнча мэрияда ушундай инструменттер көп. Эмнеге андай инструменттерди колдонбой жатат, мен түшүнбөйм. Мисалы үчүн ошол эле платный парковка. Жок, түшүнсөңүз керек, бирок айткыңыз келбесе керек. Платная парковка деген бул эң жакшы инструмент да. Ошо борборду бүт жерин платный кылып коюш керек да, парковкалардычы. Ошондо ярустуу стоянкаларды да, паркингтерди да кылыш керек. Аны курбай эле көчөдөгү баягы жерде парковкалар. Жердин жолдун боюндагы эле парковкаларды ошону жакшы кылып, анан платный коюп коюш керек да. Ошондо биз стимул элге беребиз да. Машина айдабай эле койгула, анткени бул кымбат, ошо стоянкаласы кымбат. Ошон үчүн муниципалдык транспортты колдонгула деген мындай жакшы маалымат, жакшы стимул беребиз да. Анан ошо менен бирге мэрия дагы бюджетке дагы акча түшөт, туурабы? Анан ошол акчаны ошол эле транспортко, ошол эле инвестиция кылса, инфраструктурага
инвестиция кылса болот да. мына Нурайдыл айткандай, мисалы үчүн мен өткөндө бир европалык шаарда болдум, Италияда. Знакты көрбөй калыпмын. Шаардын ортосуна кирип кеттим. Штраф 250 евро. 250 евро. Аны бир жолу киресиң, болду. Экинчи жолу кирбейсиң. Экинчи жолу шаардан кирердин алдында изилдейсиң. Так, мен кайсыл жерге барып парковка кылып, ошол жерден баягы жерде общественный транспортко отуруп, ошол бара турган жериме кантип барам деп. Ошого стимул кылышыбыз керек да, мына Нурайдыл айткандай. Эми күлкүлүктүү да баягы жерде ЦУМдун жанындагы парковкалар киргизилген, күнүнө 40 сом, 50 сом. Эми бул эмне деген? Бир самсадан дагы арзан болуп атат. Демек биз ошол баягы жерде ценовой политиканы карап туруп, баягы жерде эластичностьти карап туруп, спросту ошого карата көбөйтүшүбүз керек. Кээ бир жерлер кымбатыраак, Кээ бир жерде баягы жерде премиум споттор, премиум айлана чөйрөлөр, центрлер күнүнө 500 сом, 1000 сом. Адамдар ошондо ойлоно баштайт. Так, биз жерге барбай эле коелу, парковканы алысыраак токтотуп келели, же болбосо кээ бир жерлерге иш жерге токтотпой коюш керек. Иш жерге токтотпой, бул жерде только пешком жүрөбүз. Эгерде биз ошол направленияны өнүктүрөбүз десек, мисалы үчүн жанагы Эркиндик бульвардын айлана чөйрөсүн эгерде биз адамдар мекемелер өнүксүн, таза болсун десек, ошондой политикаларды биз киргизишибиз керек. Адамдар айтыш керек. Талап кылыш керек. Бирок ошондо деле менде мындай кичине шегим бар да. Мисалы, Умар мырза, сиздер Америка университетте сабак бересиз. Мен дагы берип турам. Мен борбордон мен эртең мененки 9:20 сабагым бар, Анан мен деле ошо коомдук транспортко отурмакмын, эгер троллейбус жакшы, мындай комфортный болуп, анан бат барсачы. Мен аны мынтип, анан ал жерге кирип, кийимдерим мынтип булганып, анан дагы кайсы ууру менин чөнтөгүмөн тыйыным уурдап кетет, билбейм да, тиги маршруткаларчы. Кой андан көрө деп тынч кулак батыраак барам, жылуураак деп өзүң машинең менен кетип каласың. Ушундай дилеммалар да бар да, бирокчу. Сетек мырза, дагы бир Мен мисалы ушуну түшүнүп турсам деле кылгым келбейт да. Мисалы азыр ушунча проблеманы айтып атасыңар. Жана мага окшогон дагы Бишкекте канча 100.000 киши бар экен, мен билбейм. Болушу мүмкүн деп ойлойм. Сиз эми жалпак тил менен айтканда, мен эмне үчүн муну кылышым керек деп атасыз да. Түшүнөсүз, абстракт. Жок, мен түшүнүп атам. Жок, абстрактта сиз концептуалдуу түшүнөсүз. Мен Токиодочу аны көрдүм. Мен өзүм деле жалаң метро менен каттап жүрдүм, же велосипед менен жүрдүм. Токиодо машинеге кармаган мындай невыгодный. Себеби сиз айткандай, мисалы саатына $5 төлөйт паркинг. Кой эле дейсиң да, мен 5 саат койсом $25 деп, андан көрө метро менен барсам убактысына чейин жеткизип берет, мүнөтүнө чейин жеткизип берет. Мисалы 7:27, 7:29 деп расписаниялар турат. Биздегидей эмес, 7:15, 7:45 эмес. 7:29, 7:31, 7:33 деп жазылып турат. Анан мен метроло отургум келет, комфортный. Жок, ошол эле Японияда, таза. Токиодо өзүңүздөр көргөндөй аякта тыгылышат элдер. Тыгылат, бирок ошого карабай аларга арзаныраак. Комфортно бирок баары бир. Бул жерде сиз айткандай opportunity cost болуп атпайбы? Демек, Сейтектин азыркы заматта opportunity cost'у машинеге отурган арзаныраак болуп атат. Мага машинеге отурган арзан болуп атат, убакыттан утуп атам, таза барып атам, коопсуз барып атам. Демек, opportunity cost биз көбөйтүшүбүз керек. Сиз ошол машинеге отурганыңыз үчүн жол бул экономикалык ресурс, мындайча айтканда. Opportunity cost мага машине менен барган арзаныраак болуп атат. Жол бул экономикалык ресурс. Биз эмнеге ошол ресурсту туура эмес колдонобуз? Биринчиден, эгерде мэрия эртеге бир полосаны автобуска бөлүп койсун, сиз машинеде канчалык эрте чыкпасаңыз дагы 1 саат отурасыз. Кийин ойлоносуз. Так,
мен ошол машинеде отуруп таза баягы жерде жыттанбай, чөнтөгүм эч ким урдабай 1 саатта жетем. Демек мен эртерээк чыгышым керек. Ошол сизге opportunity cost. Же мен көбүрөөк уктап, бирок жыттанып, баягы жерде ароматтар менен башка адамдардын, самса же пирожки жеп неме кетип аткандар менен. Бирок мен 15 мүнөттө жетем. Вот ошол системага келгенибизде opportunity cost анда мен самсаны эле тандамакмын анда батыраак барат экен. Туура. Бирок ошол самса болсо дагы азыр ошол система иштебей атпайбы? Биздин троллейбустар сизге жете турган районго канча саатта жетет? 1-2 саатта жетет. Периодичности аз. Шаардын борборунан жетсем, оюмча 1 саат кетет. Ооба. Демек маселе биз кандай системаны ошондой киргизсек тез баягы жерде пунктуалдуу келе турган. Ошол opportunity cost'у биз туура колдоно баштаганда гана бул система өзгөрүшү мүмкүн. Opportunity cost ооба. Чын эле бул маселе мындай, эгерде экономика жагынан туура талдасак, азыр Омар айтып кеткендей, жеңил чечилүүчү маселе да. Мен мисалы үчүн ошол жаздан баштап күзгө чейин велосипед менен жүрдүм. Ишке, магазинге, спортко, любой жакка велосипед менен жүрдүм. Менде 2 велосипедим үйдө турат. Билбейм, корком. Качан сүзүп кетишин билбейм. Менде да 2 велосипед бар, каска кийем. Анан жол эрежесин албетте кандай билем. Анан ошон үчүн эми Кудайга шүгүр авария болгон жок да. Албетте бизде инфраструктура жок. Велосипеддин дорожка жок. Бул стандартка киргизилген эмес. Мисалы үчүн жаңы жолдор курулуп жатпайбы? Же реконструкция болуп атпайбы эски жолдорду? Курулбайт. Эмнеге жок? Эмнеге курулбайт? Эмне курулбайт? Азыр деген велосипед үчүн жолдор курулду немеде? Каерде? Мына Магистралда. Токтогулда бар, Токтогулда карасаңар. Бирок Парковочный стоянка. жок, велосипеддин жолу бар, мындай чийилип турат. Бирок эч ким ал жерде жалаң такси же машинелер турат дайыма. Эмнеге ошон үчүн? Ошондой. Эмне үчүн аларга штраф төлөнбөйт? Негизи Бул оңой эле экен го. оңой эле маселе. Штраф төлөттүрүп койсо эле ошолорго мисалы 3000 сомдон ошол жерге эле. Эч ким ал жерге койгусу келбей калса керек эле. Немеде, мисалы үчүн Америкада паркинг сервис деген бар. Мен көп ойлонуп калам да. Анан мен Америкада жүргөндө биринчи барганда аябай кыжырым келчү эле. Эми мен Кыргызстандан барып атпаймынбы? Ал жерде сиз айткандай саатына $3 төлөйсүң. Анан кийин саатын минутуна, секундуна чейин карап туруп төлөйсүң. Анан кээ бирде эми кечигип каласың да. Минута кечигип барсаңыз штраф төлөөчү. Ошол парковочный системадагы иштеген адамдар. Мыйзам боюнча эгерде аларга каратып кол же башка көтөрсөңүз, полицияга кол көтөргөндөй түрмөгө кетесиз. Система ошол жерден башталат да. Эмне үчүн биздин Кыргызстанда, шаарларда, Бишкекте ошондой система жок, ошондой служба жок, парковочный система, чтобы баягы жерде адамдарды үйрөткөнү. Эгерде машинаңды токтоттуңбу, буну оңой эле кылса болот. Жанагы центрдеги парковочный стоянка Комплекстүү маселе болуп атат да. Жок, бул комплекстүү маселе эмес. Бул баягы жерде адамдар, биздин бийликтеги адамдар, анан жөнөкөй адамдар талап кылыш керек бул системаны. Эгерде буну талап кылбасак, бул эч качан өзгөрбөйт, бул эч качан оңолбойт. Бийлик алдабаш керек. Биз бул проблеманы комплекстүү кылабыз деп, буну жөн эле неме кылып бөлүп салып туруп эле башташ керек. Sequencing кылып туруп. Буну чечсе болот оңой эле. Мына мисалы үчүн иретим менен. Мына мисалы үчүн сизди эртеге паркинг сервистин начальниги кылып койсун, сиз бул проблеманы 1 айдын ичинде чечип коесуз. Токтогулда турган машиналардын бардыгын штраф төлөтүп таптаза кылып коесуз. Оң жагына эч ким чыкпай калат. Оң жагына эч ким чыкпайт. Ал жерде 3 полоса болуш керек, 3 полоса эле жүрүп калат. Эгерде адам иштейм десе, аны тез эле чечип койсо болот. Эмне үчүн аны кылбайт? Ал маселе. Бул маселе ошол эле учурда мисалы баарыбыз эле убакытка шашылып кетип атабыз да. Мисалы жумушка кетип атабыз, баарыбыз тең эле. Бул келип эле кайра бул рационалдуу rational choice problemден келип чыга турган нерсе да. Элдин баары тең ошол учурга жеткиси келип,
элдин баары топтолгондо кайра бири-бирибизди кечиктиребиз. Бирок ошол учурда бирөө LX 570 менен бир чиновник встречныйга чыгып кетет. Ал жазаланбайт, анан аны туурайт беркилер деле. Аны токтотот. Анан аны беркилер деле туурайт, анан ошентип биз баарыбыз бири-бирибизди өлтүрүп эле атабыз. Менде сизге мырзалар бир суроо бар. Китеп окуйсузбу? Окуйбуз аба. Риторический суроо да? Окуйбуз аба. Албетте окуйсуз, туурабы? Окуйбуз аба. Күндө 1 саат, 2 саат балким, Жок, көп болуп калат анча. Бир жумада мүмкүн 2 жолу окуйбуз. Макул, мен күндө 1 саат, 1,5 саат, ашып кетсе 2 саат окуйм. Бирок бул күн сайын да. Анан өзүмө мындай бир решение таптым. Бул саат, бул убакытты мен транспортто өткөзөм. Өзүм менен дайым e-reader алып жүрөм да. Kindle деген бир неме бар, девайс бар. Анан мисалы үчүн троллейбуска отурганда мен окуйм керектүү материалды, анан убакытты жөнүнө коротпойм да. Мындай рационалдуу колдоном да. Анан ошондо өзүмө бир решение таптым да. Сиз айткандай, сизге мисалы үчүн троллейбустун жүргөнү абдан жай болгон үчүн өзүңүздүн машинеңизди колдонуп жатасыз, туурабы? Мен бул убакытты жөнүнө коротпой, ошол китепти окуйм, башка нерсени окуйм, электрондук тиги. Метродо Токиодо ошондой болчу. Жалаң китеп окуп кеттим ала. Мына решение бар. Мисалы үчүн ошол эле тиги имейлди текшересиң, жооп бересиң. Бул нерсени деле ошол убакытта колдонсо болот да. Эми бул жерде Бирок маршруткада китеп окуй алабыз. Биздин жолдо мындай болуп, мондай болгондо. Ошон үчүн отурбай маршрутка. эмне үчүн биздин жолдор ошондой аңгы дөңгө? Эмнеге жолдор тез эле бузулуп кетет? Кече эле жаңы жасалган жолдор. Бул дагы эле барып ошол немеге такалып атабыз да, мен көтөргөн маселеге. Коррупцияга такалып калган. Сиз айтып атасыз, мен сурап аттым эле, эми сиз эми айттыңыз, коррупция деп. Туурабы? Ооба. Эмне үчүн эмнеге аңгы дөңгө, эмнеге аңгы дөңгө? Эмнеге бузулуп кетет тез эле? Эмнеге жанагы жерде велосипедный дорожкалар, жолдор тазаланбайт, машиналар турушат, же болбосо курулбайт? Эмне үчүн ошолорду кылбайт? Адамдар аң сезимин өзгөртмөйүн сайын, шаармандар аң сезимин өзгөртмөйүн сайын, талап кылмайын сайын бул проблемалар кала берет. Адамдар талап кылыш керек. Эртең мына абаны булганыч боюнча сөздү баштадык. Биз башка жака эле кетип калдык, бирок тиешелүү маселе. Адамдар эртең менен турганда көрүш керек. Канчалык биздин абабыз булганышта. Туруп приложенияны карап көрүш керек. Эгерде бийлик айтпаса, радиостанциялар айтпаса, интернет бар, ошол жерге кирип көрүш керек. Чыгаардын алдында өзүн өзү коргош керек. Особенно жана жаш балдардын маскаларын кийгизип чыгарыш керек. Неге дегенде аба ушунчалык булганыч болуп калды. Буну эгерде биз ошонун баягы жерде биринчи иретте бул проблеманы приоритетке коюп чечпесек, адамдар өкмөттөн өзүнөн талап кылбаса, биз бул аябай чоң катастрофа болот. Жана Нурайдыл айтып кеткендей, 4 жылдын ичинде 50%га өпкө оорулар көбөйүп атат. Бул аябай чоң проблема болуп атат да. Биз эгерде ошого көз каранды кылбасак, өзүбүздү туура өзүбүздүн ой пикирибизди баягы жерде туура направленияда иш кылбасак, бул проблема көбөйө берет. Көбөйгөндө эмне болот? Оорулар көбөйөт, ресурстарды көбүрөөк чөнтөктөн чыгарабыз. Өзүбүздүн чөнтөктөн чыгарабыз дагы эле. Өкмөттүн чөнтөгүнөн чыкпайт бул ресурстар. Бирөө ооруп калса азыр больницага барсаңыз, өкмөттүн ресурсу кетпейт. Сиз дагы эле өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн чыгат. Убакыт кетет. Убактыңыз кетет, иштен каласыз. Бизге ушул проблемаларды биз өкмөттөн талап кылышыбыз керек, бирок өзүбүз дагы чечкенге аракет кылыш керек. Экинчиден, жана Нурайдыл айткандай, үйлөрдү биз чоң үйлөрдү кургандан токтотушубуз керек. Кирпич, 12 комната, ал стандарттан кетишибиз керек. Биз прагмативдүү жашашыбыз керек азыр. Кичинекей чакан, тез ысыган үйлөрдү жасашыбыз керек. Жаңы современный материалдар менен. Эмнеге биз дагы эле заңгыратып чоң сарайларды куруп атабыз? Салыгы арзан болуп атпайбы? Же болбосо салынса туура эмес колдонуп атпайбы? Эгерде ошол заңгыраган сарайдан туура салык алынса, налог на недвижимость.
ой кой дейт, онон көрөк мен ондой кичинекей эле тыкан үй салайын дейт. Биз стимулдарды туура колдонушубуз керек. Ресурсубуз бар, эмне үчүн колдонбой атабыз? Ар бир метр квадратына $100 салыңыз, токтотушат сарай курганды. Экономный үйлөрдү кура баштайсыз. Келе эле коррупция болуп атпайбы анда? 387 квадрат метрде 6 киши жашап атат дейт да. Ошонун баарын салыгын төлөп атабы ошол үй деген ошол суроо да. Жок, төлөсө керек, бирок канча төлөп атат? $1 төлөп атабы, $2 төлөп атабы? Мыйзам боюнча төлөнбөйт го дейм да. Жок. Жок, мыйзам боюнча төлөнөт. 200 метр квадраттан кийин ашса. Канча төлөнүп атат? Бул ошол стимулдарды кандай Мүмкүн колдонуп атабыз? ошол баягы келип эле баягы костко туура келип атат да. Мүмкүн ошол үйдө жашаган, кичикей үйдө жашаган караганда мүмкүн opportunity cost мүмкүн арзаныраак, мүмкүн. Убактыбыз аз калыптыр. Мен деле ошол айтып кетейин дедим элем. Умар айтып кеткендей, стимулдарды туура колдонуш керекпиз. Бизде ресурстар бар, ички ресурстар бар. Кредиттер кереги эле жок. Аутсорсингди туура колдонуш керекпиз. Анан кандай проблеманы качпай сразу окшоп, ошондо туура түшүнүп, туура изилдеп, далилдеп, анан ошо эффективдүү мераларды, чараларды көрүш керекпиз да. Элден дагы бул элдин таасири чоң, жана мамлекет албетте тарабынан дагы таасири чоң. Ошон үчүн ар бир киши, ар бир жаран өзүн дагы ойлош керек, өз кадамын да ойлош керек. Бул мен кандай кылсам канчараак кандай ошол өзүмдүн салышым үлүшүмдү азайтам деген ой пайда болуш керек да. Абанын азайышына салым кошулам деп. Ошол ой менен жашаш керек да адамдар. Анткени өзүн да ойлобой, башканда адамдарды өз үй бүлөсүн, өз балаларын да ойлош керек турабы? Ошондо бул маселе бир эле негизи өкмөттүн эле маселеси эмес экен да булчу. Бул жалпы коомчулугубуздун, баарыбыздын маселебиз. Кандай бир чакырык кыла алабызбы биз? Мындай кылбайлыбы деп айтсак болобу, же бул популизм болобу, же күлкүлүү угулабы? Менин оюмча Келгиле мынтели деп айта алабызбы, айта албайбызбы биз? Мен биринчиден азыркы заматта эл каерде деген суроону коет элем да. Ушул абанын булганышы боюнча. Бардыгы бир деңгээлде эмес. Мен айткандай. Кээ биркилер билбейт, бул проблемабы же проблема эмес. Бак жерде урушат, бирок бул абанын булганышына байланыштуу эмес экенин туура мындай коштура албайт. 2-ге 2-ни кошсо 4 болот дегендей эмес да. Ошон үчүн биз биринчи проблема азыркы заматта бул проблема бар. Демек бул проблема бар болсо канчалык деңгээлде бул проблема бар экенин айтышыбыз керек. Ошон үчүн данныйларды бийлик, өкмөт, көз карандык организациялар бериш керек. Радио, телевидение аны айтыш керек күндүгү. Ошондо гана эл агартуу аркылуу гана биз бул проблеманы кийинки деңгээлге жеткиребиз. Месе мырзалар, тилекке каршы бизде убакыт аз калды. Бүгүн келип аябай мындай кызык сөз, мындай байык кылып бердиңер. Чындап эле ойлоно турган маселе да бул. Оюмча бул тарапта дагы оюмча талкуулар дагы кылына турган иштер алдыда деп ойлойм. Сиздерге келип бергенге чоң алкыш. Урматтуу көрүүчүлөр, эмесе биздин бүгүнкү улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы соңуна келип чыкты. Бүгүн бизде тема абан булганышы жана анын чечүү жолдору болду. Ал үчүн бизде конокто оң жагымда Нурайдын мырза, оңдайымда Шаур мырза болду. Атайын келип бергениңиздерге чоң алкыш. Жакшы отуруңуздар.